Баткен боюнча мына кечээле бул Кубаттуу деген СССРдин тарашы. Эгемендүү Кыргызстан, чектеш өлкөлөрдөгү аскердик саясий кырдаал, куралчандардын басып кирүүсү, чек ара кызматы, жаңы жарык көргөн 383 барактан турган китепте тарых болуучу ушундай окуялар камтылган. Китепке автор оңой эмес мээнет жумшады. Өзү катышкан Баткен согушундагы окуяларды гана сүрөттөп койбостон, архивтик маалыматтардын түп нускалары менен таанышып чыкты. Буга байланышкан расмий булактардагы маалыматтардан кабардар болду. Алгач китебин кол жазма түрүндө бир нече калың дептерлерге жазып чыккан, компьютерге терүү үчүн кошумча дагы билим алып, басмаканага даярдаган. Бул китеп жазууда ошол жерде президенттин жарлыктары, коопсуздук кеңешинин чечимдери, өкмөттүн токтомдору, коргоо министринин жана башка министрликтердин буйруктары, чек ара кызматынын буйруктары жетекчилик алынды. Деги эле мамлекеттик чек аранын чек ара кызматынын түзүлүшү менен мамлекеттик чек аранын чек ара тилкелерин кайтарууга коргоого алынышынын кыскача тарыхы берилди. Башка мамлекеттин эмелери, анклавтары болуп атат. Алар болсо ушуну биздин жер деп мына талашкан негизинде Куралдуу күчтөрдүн ардагери Мелс Бекбоев өзү түзгөн картадан куралчандар басып кирген аймактардын чек аралары, ага байланышкан көйгөйлөр туурасында өзү билгендерди айтып берди. Чек араны коргоодо аскерлердин аракеттери, эрдиктери муунда муунга айтылып калууса абзел. Ага мындай эмгектердин жарык көрүүсү чоң өбөлгө деп белгилейт генерал. Жаштардын катышуусу менен мугалимдер да катышат экен, жанагы Баткен согушунун ардагерлери да отурат бул жерде. Бул негизинен керектүү нерсе. Баткен окуясы Кыргызстандын өнүгүүсүндө, Кыргызстандын жанагы тарыхында калыш керек. Калыш керек. Биз аны эч качан унутпашыбыз керек, анткени жүздөгөн биздин балдардын өмүрлөрү кыйылды. Мындай оорукер Жаңы китептен уулуна арналган бетти таап алып, көз жаш аралаш баласын эскерип жаткан Дүйшөбү Боталиева 1999 жылдагы Баткен окуясында 20 жаштагы уулун жоготкон. Бул китептин жарык көрүүсү эненин уулумду эл унутуп бара жатат го деген оюн артка кайтарды. Баткен коң алаңы деп эле Баткен согушу десе болот. 60-70 бала каза болгондо анан согуш эле болуп атпайбы алдыңар дейт. Анан ушу балдардын арбактары ыраазы болсун эми ушу балага. Анан көптөн бери көп мындай унутулгансып мага ушундай сезилгенде унутулгансып барат деле деп эле калдым эле анан эми ырайбай ыраазы болуп атам. Бул тарыхый китеп, бул китептен ушу баатырларыбыздын кандайча курман болгондугу, кандай азаптарды көргөндүктөрү жөнүндө баяндаган китеп экен. Бул китеп ушу жаштар үчүн, ушул эле мекенди коргогон кыргыз эли үчүн чоң мындай баалуу китеп деп ойлойм. Жаңы эмгектин бет ачар аземин Нарын шаарындагы Жумагүл Коңурбаева атындагы борборлоштурулган китепкана жамааты уюштурду. Ага автордун кесиптештери, Баткен окуясында курман болгондордун жакындары, 1999 жылы Баткен аймагын душмандан коргоого катышкан жоокер ардагерлер катышты. Аталган китепкана үчүн бул китеп Баткен окуясы боюнча эне тилде жазылган эмгектердин алгачкысы. Кыргыз Билим берүү академиясынын окумуштуулар кеңеши тарабынан мектептерге кошумча окутууга дагы сунушталган. Азырынча 1000 нускада жарык көрдү. Лариса Калдыбаева, Жолдош Курманбеков, Нарын шаары.